Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 30-июну, биз Ноокат мал базарындабыз. Ноокат мал базарында мына кирип жаткан элдердин саны абдан эле көп. Бүгүнкү баалар кандай болот? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Эгер биздин каналда жаңы көрүп жаткан болсоңуз, телефонуңуздан подписаться кнопкасын басып коюуну унутпаңыздар. Ноокат мал базарында бүгүн мындай тизилген букаларды көрүңүздөр. Эттүү. Баалар бүгүн кандай болот? Канал менен чогуу көрүңүздөр. Мына бүгүнкү баалар кандай болот? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Бул жерде баа болуп жатат. Ушул бука баа болуптур. 56 500 сомго баа берип жатышат. Бул бука дагы бул жерде баа болуп жатат. 63 000 сом баа берип жатышат ушул бука болсо. 63 000 сом. Mol yetib keldi, boydan ham qilichida bo'lgan. 63 000. Бул бука дагы баа болуп жатыптыр. 52 500 сом. Бердиңизби же? Берип атам, бербей атат эге. Бизде бука бар окшойт. Ушул эки чоң бука баа болуп жатат учурда. Жууна баа болуп атыптыр. Жууна 175 000 баа берип жатышат. Чоң букалар экен. Ушул жерде баа болуп жатат учурда. 175 000 жууна, кайра эскерте кетсек. Ушул жерде баа болуп жатат. Бука да баа болуп жатыптыр ушул жерде. 61 000 сом баа берип жатышат. Бука да баа болуп жатыптыр. 54 000 сом берип жатышат. 54 000 сом. 55 000 сомго сатылды ушул бука. 55 000 сом. 54 500 сомго сатылыптыр, кечиресиздер. Мына учурда байлаштап чыгып. Эки буканы. Буну алдыңарбы экөөнү? Канча болду ушу жууна? 134 000 сомго. Эки бука 134 000 сомго алыныптыр. 135 000 bo'ldi. 34 миңби же 35пи? 135 000 экен. Ушул буканы да алыптыр. 54 000 сомго алыныптыр ушул да. Бул бука да сатылды. Мына чекеден эле сатылып атат. 44 000 сомго сатылып кетти. 44 000 сомго ушул бука сатылды. Бул букага 50 000 берип жатышат экен. Бунажын 41 000 сомго сатылыптыр мына. Базар кызуу. Чекеден эле сатылып жатат. Мал көп, сатылган дагы көп. Сааный төрпөгү менен 46 000 сомго сатылыптыр. Сааныйды да билсек. Пулу канча экен мунун? 70 000. 70 000. Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи. Канча литр сүт берет? Эркек торпогу менен экен экинчи. 5-6 литр сүтү бар дейт. 70 000 сом кеми бар. Сааный да эркек торпогу менен экен. Канча деп атасыз бул уйду? 80 деп атсам. 80 000 сом кеми бар экен. Канчанчы туума? Экинчи. Экинчи туума экен. Канча литр сүтү бар эми? Алла билет, жайлоодан кийин. Жайлоодон сабап ичпедиңизби? Сабап ичпептир экинчи торпогу менен. 80 000 сом кеми бар. Сааны да көрсөтө кетсек. 65 000 сом экен. Канчанчы туума? Экинчи туума. 65 000 сом кеми бар. 10 литр сүтү бар дейт. Эркек торпогу менен. Сааныйга баа берип жатышат экен. Канча берип атасыздар? 60, 60. 60 000 сом кеми бар дейт бул уйдун баасы. А бул уйдун баасы ургач торпогу менен 65 000 сом кеми бар деп турат. Бул баалар жатыр. 50 000 сом. Баа берип жатышат ушул жерде. Ургач торпогу менен экен. Alsın Telefonda haber atalım. Sen gel. 50 000 сомго мына сатылды торпогу менен. Ушул үй сатылды азыр мына 36 000 сомго сатылды мына. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Берекени айтты. А бул мунажын болсо 40 000 сом кеми бар дейт. Мунажындардын бааларын билсек, канчадан деп атасыңар бул мунажындарды? Российский, Алтайский крайдан келген мунажындар экен. Эми канчадан булардын баалары? Bular katta kichkina 30 mingdan deyapman, kami. 30 миңден кеми бар. Россиянын Алтайский крайдан алып келинген дейт. Энелеричи? Мунажындар экен, 30 000 сомдон кеми бар. Энелери. Сүт багытындагыбы? Энелери 20 литрден сүт берет дейт булардын. Мунажындарга келсек, мунажындарды канчадан деп атасыз? Bunlardı экөөнүн 55тен деп атам, акам бар. Экөөнү 55тен, 110 000 сом кеми бар дейт мына төртөөнү. Жакшы болочок. Өспүрүм мунажындар экен. Төртөөү 110 000 сом кеми бар. Букаларга келсек, букалар канчадан экен? Bular 35 000 so'mdan kami bor ekan. 35 000 сомдон кеми бар экен ушул букалардын. Бага турган букалар экен. Булардынчы? Bular жууга 55 Жууга 55 000 сом кеми бар экен булардын. Kami bor. Бардыгы эркекпи булар? Erkek bordagi. Бардыгы эркек торпоктор экен. Бул букаларды канчадан деп атасың, мына кашка, каран? Жууга 60 миң деп атам. Жууга 60 000 сом. Бербейсиз? Канчага бербедиңиз? 60га коюп беребиз. 60 000 сомго коюп берем дейт бул букаларды. Өспүрүм букалар экен. Мал эгесин тартпаса арам өлөт, э, дадыл букалар экен. Букаларды канчадан деп атасыз эми? Жууна 35 000 берди. 35 миңден жуунабы, экөөнү 35ке же бирден элеби? Жалгыз. А, жууна 70 000 дебейсизби анда? Жууна 70 000 дейт, 35 000 сомдон кеми бар экен. Бул буканы дагы көрсөк. Канча деп атасыз муну? Бунуну канча деп атасыз муну? Баасыны. 30 000 сом кеми бар экен. Баасы. Эркек жаш торпоктордун бааларын билсек, булар канчадан эми? 18 миңден. Булардын 18 миң сомдон кеми бар экен, булардын болсо баалары. Бул торпоктарды, келишкен торпоктордун Келишкен торпок. баалары канча? Келишкен экен. Бул Ургач торпоктор экен, э? Мына мына экен. Канчадан деп атасыз эми буларды? 20 000 сомдон кеми бар дейт ушу торпоктордун баалары. Өлдүң эртең. Буларчы? Булар ошо. 20 000 сомдон кеми бар мына. Торпок алам деп ниет кылып издеп жаткан болсоңуздар, баалар ушундай. Эми реально сатылганы канчадан сатылып атат ушулар? Булар 15,5 болду. 15,5. 19, 20 болду. 15,5, 19, 20 миң сом болуп атыптыр Ноокат мал базарында. Ноокат мал базары бүгүн кызуу. Теке серкелердин дагы бааларын билсек, текелерди дагы көп суранып жатасыздар, улакка тартып кой деп. Эми канчадан болуп атат мындай чоңдору текелердин? Текелердин 4000ден баштап 6000ге чейин. 4000 сомдон баштап 6000 сомго чейинки баалар экен. Серкелерчи? Серкелер 4000ден 5000ге чейин. Серкелердин баалары 4000 сомдон 5000 сомго чейинки баалар экен. А чапканы бир 5000ге жакшы теке алат экен да. Бул жерде эркек ургач козулар бар экен. Эми канчадан сатылып атат ушулар, сатылганы? Бул экөө 10 500 сом болуптур козу кочкорлор. 4000ден эркек ургач саралаш экен, э? 4000 сомдон экен булардын баалары сатылышы. Дөңүнчө сатабыз дейт буларды. 4000ден болсо. Козулуу койлорго келдик эми. Козулуу койлордун дагы бааларын билсек. Четтегиси козусу менен 10 000би бул? Козусу жокму? Козусу жок, өзү 10 000би? Өзү 10 000 экен, бунунчу экинчиси? 12 000 сом. 10 000 сом, 12 000 сом козулуу койлордун баалары ушундай экен. Мына гисар кочкорлорду сурагандарга, буларды койго койсо болот да. Аса койго койчу гисар кочкорлор экен. Эми баалары канчадан болуп атат ушу гисарлардын? 25 000 сомдон кеми бар экен. Мына биздин көрүүчүлөрүбүз суранып жатасыздар, номерин дагы алып кой, койго койчу болсо деп, номерин дагы айта кетсек. 25 000 сомдон кеми бар. Гисар кочкор издегендерге номерин, гисар кочкор издесеңиздер, 0772 менен 30 30 52 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Ушундай келишкен гисар кочкорлор бар экен. Атайын биздин өзүбүздүн көрүүчүлөрүбүз үчүн суранып кеткен. Козу кочкорлордун бааларын билсек, тойго эки жака жетелечү козу кочкорлор экен, куйруктуу. Эң арзан канчадан сатылды эми? Эң арзан 8. 8000 сомдон сатылды дейт. Кымбаттарычы, чоңдору? 9500 сомдон сатылыптыр чоңдору. Мына бүгүнкү Ноокат мал базарындагы баалар ушундай, туугандар. Ушу чоң кочкор баа болуп атыптыр. Канча берип атат эми ошондо? 17 000 сом баа берип жатышыптыр ушуга. Чоң кочкор экен. 17 000 сомдон 100 сом сурап жатышат. 17 100гө болобу? 18ге болобу? Сурап бере берем атам, сурап бере берем. Урматтуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, өз ой пикирлериңиздерди комментарийде күтөбүз. Саламатта калыңыздар, бул чыгарылыштын аягына чыгып баратабыз.